Бул ирет Карасуу районунун аймагындагы өспүрүмдөр, мугалимдер жана жашоочулар коомдогу жаш өспүрүмдөрдүн жана жергиликтүү тургундардын арасында диний экстремизмдин жайылуусун алдын алуу боюнча талкууга катышты. Анда экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү боюнча кызматынын жана анын аймактык бөлүктөрү улуттук расалык диний жек көрүүнү же кастыкты козутуу мүнөзүндөгү оор жана өзгөчө оор кылмыштарды жасаган кылмыштуу топтордун ишмердүүлүгүнө бөгөт коюу чаралары алдын алуу аракеттери тууралуу сөз болду. Bir ekstremist göz karıştığı adamların üy bülösünde bol çatkan atenelerin narazılığının negizinde ateneler kandan narazı oldu bugün günde iki ayal alışım gerek de atenesine gel hızı çıkarganları atenesin silah baş gerek ben özümün bir ustazımı silahım gerek degen bir prinsipte özünün bir üy bile içinde köygöylü masalelerin köyü çatkanlıktan ушул иш-чараны биз баштадык. Эртеңки күндө бир өзгөн шаарында дагы иш-чара узуланат. Анан ушул нерседен пайдаланып кетип, ушул жаштар арасында болуп жаткан кылмыштуулукту бир илимди, билимди, диний илим-билимди алып атканда бир уруксат берилген жерлерден, мамлекет тарабынан көзөмөлдөнгөн, казият тарабынан уруксат берилген, муфтият тарабынан уруксат берилген, хатибият тарабынан уруксат берилген мекемелер, мекеме окуу жайларда илим алса бир мындай адашуудан кичине болсо да алысыраак болот деген үмүттөбүз. Иш-чара дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиянын түштүк аймактык бөлүгү жана Ош облустук мусулмандар казияты менен биргеликте түзүлгөн иш мерчемдин алкагында болуп өттү. Анда Ички иштер министрлиги башка укук коргоо органдары менен тыгыз кызматташып өлкөдөгү экстремисттик көрүнүштөргө каршы аракеттенүү боюнча натыйжалуу тутумду калыптандырууда жетишкендиги белгиленип, алдын алуу чараларын чогуу биргеликте жүргүзүү керектиги айтылды. Мына мектептерде атайын чоң класстардын арасында диний туура түшүнүктү берүү боюнча ыйман сабактары, адеп сабактары жана класстан тышкаркы иштер, тарбиялык сааттар ондоп, жүздөп, миңдеп саналат буларды өткөрүп атабыз. Бирок ошонун эле ичинде дагы биз көмүскөдө калган дагы бир проблемалар болушу мүмкүн. Алардын бирине токтоло кетсем, мына бул эми аймак чоң экен, ошолордун арасында кыздарды көбүнчө баягы илими бар дагы, илими жок дагы аялдардын арасында окутуулар болуп жатат. Ушулардын үстүнөн дагы иштеп жатабыз биз. Негизгисинен ушуларды дагы бир тартипке келтирүүнүн зарылчылыгы бар деп эсептейм. Иш-чаранын максаты жаш өспүрүмдөрдү Кыргыз Республикасында тыюу салынган диний экстремисттик уюмдардын катарында тартылуусуна бөгөт коюу, тыюу салынган адабияттарды колдонбоо жана жаштарды салттуу динди тутуу боюнча туура багыт берүү болуп саналат. Жаштарга эми биз көбүнчө лекция түрүндө жеткиребиз, андан дагы сырткы бул иш-чара түрүндө жеткиргенибиз абдан жакшы да. Мисалы терс көрүнүштөр аркылуу иш-чараларды өткөрүп берсек окуучулар арасында ошондо жакшыраак жетип атат да. Аларды түрдүү ошо инсценировка сахналык көрүнүштөр аркылуу андан дагы биз жаштарга жеткиришибиздин эң немеси ушул оңой жол менен акча таап, оңой жол менен жашап туруп ошонун акыбети начар болуп балабы же адамбы, инсанбы акыры барып туруп ушу арман кылып калган мезгилин чагылдырылган көрүнүштөрдү көргөндөн кийин анан окуучулар, жаштар бул нерсеге барышка болбойт экен деген тыянакка чыгып калат да. Негизи окуучулар эми азыр чоңой эле калды. Жума күндөрү кээ бир окуучулар окуудан калып жумага барып, жума намазга барышат. Бирок ал эми туура. Кээ бир окуучулар окуудан көп эле калып динге өтө деле басымдуулук менен кирип кетишет да. Ал эми ал жагын туура эмес деп ойлоймун. Негизи эле туура деп өзүнө кабылганган динди жакшы түшүнгөндөр бар жака жетишет, окууга дагы, дин жагынан дагы деп ошондойчу. Жаштар арасындагы диний экстремизмдин жана терроризмдин алдын алуу мамлекеттик органдардын, жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн жана коомдук бирикмелердин диний экстремизмдин жана терроризмдин алдын алуудагы кызматташтыгы жөнүндө маселелер каралып, катышуучулар тарабынан талкууга алынды. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.